Кымбаттуу достор, бүгүн алыскы араб өлкөлөрүнөн келген меймандар жөнүндө айткым келет. 11 айым өлкөбүзгө эс алуу үчүн гана эмес, кайрымдуулук жана волонтердук иштер үчүн бир күндү бөлүштү. Таңкы маалдан баштап майыптыгы бар балдардын реабилитациялык борборуна бардык. Ал жерде алар балдар менен гана убакыт өткөрбөстөн, аларга кам көрүү үчүн зарыл болгон ар кандай керектүү буюмдарды ала келдик. Жолубузду улантып, церебралдык шал оорусуна кабылган бир нече балалуу энелердин үйүндө болдук. Аларга материалдык гана колдоо көрсөтпөстөн, баа жеткис көз ирмемдер менен көңүл буруп, камкордук көрүштү. Бирок бул баары эмес. Берешен конокторубуз сый тамак уюштуруп, ага аутизм жана Даун синдрому бар балдарды жана энелерин чакырдык. Бул жөн эле кечки тамак эмес, жылуу жана түшүнүү менен коштолгон өзгөчө окуя болду. Кымбаттуу айым коноктор, сиздерге чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Жолуңуздар ар дайым жакшылыктын жана сүйүүнүн нуру менен жарык болсун. Алардын үлгүсү баарыбызды боорукер, кайрымдуу болууга шыктандырсын. Чоң рахмат.